Саламатсыздарбы, урматтуу кесиптештер. Бул видео сабагыбызда биз Google сервистеринин дагы бир приложениясы онлайн интерактивдүү доска Jamboard деген интерактивдүү доска менен иштөөнү карап көрөлү. Ан үчүн Google приложениясын басабыз. Бул жерде ылдыйраак түшсөк, мына жерде мына Jamboard деп турат, ушуну басабыз. Муну бассак бизге ушул доска ачылат. Эгерде мурда Jamboard менен иштебеген болсоңуздар, бул жерде пустой турат. Алды жагында мына жерде плюс деген бар. Ушул плюс белгисин бассак, бизде Jam файл ачылат, жаңы. Создать Jam файл деп турат. Ушу плюс белгисин басабыз. Плюс белгисин бассак, бизге мына интерактивдүү доска менен иштөөчү Jam файл ачылды. Эми бул Jamboard'тун көрүнүшү эмнелерден турат бул? Мына жерде файл Jam без названия деп турат. Бул жерге ат коюп алсак болот. Мына жерде отменить, анан повторить деген эки кнопка. Бул болсо изменить масштаб. Мына масштабын чоңойсок болот. Азыр 47%те турат. 23% кылсаңыз мындай кичинекей болуп калат. 50% өзүңүз каалагандай размерде тандап иштесеңиз болот. Мына 200% увеличить, кайра уменьшить. Биз азыр по ширине страницы 47% дегенге коюп койсок болот. Мына көңүл буруп карасаңыздар, буну клавиатурадан да жазсак болот. Ctrl-Alt-1, 3 клавишанын Ctrl-Alt плюс чарчы каша, булар дагы өзүңүздөр колдонуп көрсөңүздөр болот. Клавиатурадан да жүргүзсөк болот. Андан кийин фон. Бул ошол биз жаза турган тактайдын, бул жерде frame деп коет. Ушул тактайчаларда frame'дин фону. Мисалы үчүн бул точка. Кийинкисин бассак, бул узун жол сызык. Андан кийин бул мына квадраттар математиктерге керек. Андан кийин бул сетка. Андан кийинки фон мына көгүш түрдө фон, анан кара түстөгү фон. Ушундай кылып фондорду тандап алсак болот. Эми экрандын сол тарабында бул жакта инструменттер жайгашкан. Инструменттер, мисалы үчүн муну бассак, бул ручка. Мынакей ручка деп чыкты. Бул ручка менен, мисалы үчүн мына кара менен жазсак болот, же ак менен жазсак болот. Мындай кылып жазсак болот. Негизи мыш менен жазуу кыйыныраак. Атайын кошумча каражаттар бар компьютерден. Эгерде ошондой кошумча каражаттарды алып алсаңыз, анда жазуу оңой болуп калат. Бул фломастер. Фломастер менен мындай кылып фломастер менен иштесеңиз болот. Бул маркер. Бул болсо кист. Мынакей. Бул жерден түсүн өзгөртүп алсаңыз болот. Мисалы үчүн мындай кылып жазып көрөлү маркер менен. Мынакей. Андан кийин бул ластик өчүргүч. Мындай кылып өчүрүп койсоңуз болот. Же болбосо үстүндө очистить frame деп турат. Ушуну басып койсоңуз, жалпы ушундай болуп өчүп калат. Эми бул жерге келели. Эми бул жерде стикер бар. Мына ушуну жазсак, бул жерге стикер. Мисалы үчүн не деп коелу? Алтын эреже деп коелу. Алтын эреже деп коелу. Бул жерден түстү тандасаңыз болот. Кандай түс менен? Сары менен калтырып кое берели. Мынакей. Дагы жазсаңыз болот. Мына алтын эреже деп бул жерге стикер болуп калды. Муну стрелка болсо, бул выбрать. Мынакей. Бул жерде кармап алып, ушундай кылып каалаган жериңизге коюп койсоңуз болот. Бул стикерди могу жеринен мындай кылып буруп койсоңуз да болот. Бул 3 чекит бар. 3 чекит бассаңыз, мына изменить, алтын эреже дегенди, мисалы алтын эрежелер деп өзгөртүп коелу. Сохранить деп. Андан сырткары
мына мыштын сол кнопкасын басып дагы создать копию. Ушул эле стикерге мындай кылып копия коюп койсок болот. Мисалы үчүн дагы ошону бассак, создать копию, анан порядок переместить назад десек, мына мурдагы стикердин аркасына коюп койсок болот минтип. Бул жерден порядокте мисалы үчүн переместить вперед десеңиз, тиги мурдагынын үстүнө коюлуп калат. Мисалы изменить деп мунун түсүн өзгөртө турган болсок, мындай салатый свет кылып койсок, мына ушундай болуп стикерлерди жайгаштырып алсаңыз болот. Андан кийин стикерди койдук, эми добавить изображение. Мону басып, бул жерден загрузка кылсаңыз болот компьютериңизден. Поиск, картинка Google'дан издесеңиз болот. Мисалы үчүн ушул жерге жазып көрөлү. Кыргызстан деп көрөлү. Кыргызстан деп издеп көрөлү, кандай сүрөттөр чыгат экен. Мынакей кызыл түстөгү десеңиз, момундай чыгат. Мына оранжевый, желтый, зеленый деп ушундай кылып издесеңиз чыга берет. Мисалы үчүн биз азыр мореки жайлоонун сүрөтүн коюп коелу. Тандап туруп анан выбрать дейбиз. Мына бул жерде күтүп турабыз, загрузка болуп атат. Загрузка болгончо мына загрузка болду. Бул сүрөттү дагы мына создать копию, удалить, порядок деп ушундай кылып жанагыдай функцияларды аткара берсеңиз болот. И муну дагы минтип колуңуз менен кармап керектүү жерге жылдырып койсоңуз болот. Андан кийин бул жерде дагы добавить изображение. Google дисктен койсоңуз болот. Google дискте кандай документтериңиз бар болсо, мисалы үчүн биз бул жерде сүрөттөр дегенди ачып көрөлү, эмне бар экен. Мынакей боз үй жөнүндө маалымат бар экен. Мындай кылып күтүп турабыз, загрузка болуп атат. Мындай кылып өзүңүз каалагандай кылып жайгаштыра берсеңиз боло берет. Дагы эмне? Ушул сүрөттөрдү койгондо мынакей мой диск доступный мне недавно, бул мой дисктеги, бул жерде бассак мына загрузка деп компьютердеги файлдарыңызды дагы койсоңуз болот. Бул сизге түшүнүктүү деп ойлойм. Андан кийин бул жерде фигуралар бар. Мисалы үчүн круг, мындай кылып кругту тартсак болот. Андан кийин квадрат. Ушундай фигураларды коюп, сабак өтүп түшүндүрө берсеңиз боло берет. Мисалы үчүн мына жерде мынакей жарым тегерек ушундай кылып. Эми бул жерде жазсак да болот. Мына текстовое поле. Бул жерге мындай кылып мыштын сол кнопкасы менен бул жерге ичине коюп туруп, мисалы үчүн сабактын темасы деп туруп мындай кылып тартып коелу. И ушул жерден сабактын темасы дегенди могу жерге кирип түсүн өзгөртсөк болот. Мына ак менен же болбосо кызыл менен жазсаңыздар, кандай кылып жазам десеңиздер өзүңүзгө ылайык тап ушундай кое берсеңиз болот. Муну дагы мынакей мындай кылып жылдырып, мына үч чекитке келип редакторлесеңиз болот. Создать копию десек, мынакей дагы ушунун копиясы болуп калат. Удалить десек, бул өчүп калат. Бул жерде болсо бул лазерный указка. Мисалы үчүн мына алтын эрежелерге көңүл бурабыз десек, ушундай кылып көрсөтүлөт. Же сабактын темасы мына карагыла десеңер, ушундай болуп указкалар. Мына тегеректи карагыла же болбосо бул сүрөткө көңүлүңөрдү бургула дегендей кылып сүйлөп түшүндүрүп кете бересиз. Эми жогору жагында бул жерде мынакей кичинекей үч бурчук турат. Муну бассак, мына фреймдер ачылат. Фрейм деп коебуз такталарды. Бул жерден муну басып койсок, кайра кичинекей болуп калат. Кийинки фреймге өтүш үчүн могу жерден создать фрейм деп койсок, мынакей жаңы фреймге өттүк. Ушундай тактачалардан бекер версиясында 20 такта колдонсок болот. Фрейм деп коет. Ушундай 20 фрейм түзүп алсак болот. Мынакей экинчи жаңы тактайчага келдик. Бул жерден дагы өзүңүз ошол фонду коюп же болбосо мындай клетканы коюп бул жерге сабактын темасы деп жазып, бүгүн мисалы үчүн 25 август 20-жыл
Бул жерде көк менен жазалы, акка көрүнбөй калды. 20-жыл. Андан кийин муну ортого алып келип коелу. Мисалы үчүн бул жерге коюп коелу дагы. Дагы бул жерге сабактын темасы деп жазып коелу. Мисалы үчүн сабактын темасы деп муну мындай кылып коелу. Мындайраак кылып коелу. Темасы дейли дагы интерактивдүү доска менен иштөө. Бул жерден муну кандай кылып коелу? Мисалы үчүн жашыл. Андан кийин дагы теманы башка менен жаза турган болсок, бу жерге келип туруп коюп туруп, мындай кылып коюп алабыз дагы. Жазабыз эми интерактивдүү доска. Интерактивдүү доска менен иштөө деп коелу. Иштөө. Интерактивдүү доска менен иштөө. Мынакей ушинтип андан кийин бул жака жана сүрөттөрдү коюп, өзүңүз каалагандай сабагыңызды уюштура берсеңиз болот. Эми бул Google приложениясынын Jamboard интерактивдүү доскасы Classroom'да дагы интеграция болот, Classroom'га да жайгаштырсак болот. Эми бул жерде 3 чекитти ачалы. Бул жерде мына переименовать дейт. Муну бассак, бул жерге ошол сабакка ат коюп койсок болот. Мисалы үчүн биз азыр интерактивдүү доска деп атабыз. Интерактивдүү доска. Доска деп койсок, биздин фреймдин аты өзгөрүп калды. Андан кийин буну PDF катарында сактап алсак болот. Мисалы үчүн скачать как PDF десек, бул жерге интерактивдүү доска деп PDF катары сакталды. Ачып көрө турган болсок, ушундай кылып балдарга дагы жөнөтсөңүздөр болот. Мынакей интерактивдүү доска деп жанагы нерсебиздин баардыгы сакталып калды. PDF форматта бул. Андан сырткары бул жерде дагы сохранить фрейм как изображение дейт. Сүрөт катары сактасаңыздар болот. Мынакей сүрөт катары сакталды. Муну ачып көрсөк, открыть десек, мынакей бул сүрөт катары сакталып калды. Бирден сүрөт катары сактасаңыздар да болот. Андан сырткары бул жерде эми создать копию десеңер болот, удалить этсеңер болот. Эми бул жерге келели. Бул жерде настройка доступа деп турат. Ушул досканы сиз балдар менен дагы чогуу иштесеңиз болот, же кесиптешиңиз менен дагы чогуу иштесеңиз болот. Мына настройка доступа дейбиз. Бул жерде мына добавить пользователей или группу дейт. Мен өзүм башка аккаунтумду кошуп көрөйүн. Мынакей. Ал эмне кыла алат бул жерде мына? Редакторлой алат же читатель жоңгону окуй алат. Мына редактор десек, ал дагы биз жасаган жумуштарды аткара алат. Редактор деп көрөлү. Андан кийин отправить дейбиз. Дагы мына доступно одному пользователю дейт. Эми настройка доступа деп бул жерден мисалы үчүн копировать ссылку десек болот. Мынакей. Копировать ссылку. Онлайн разрешить доступ всем, у кого есть ссылка десек, мындай болуп, ошол ссылка кимде бар болсо, ошонун баардыгы буну редакторлой алат. Бирок могу жерде окуучуларга жөнөткөндө редакторлоо эмес, читатель катары гана жөнөтсөк болот. Баары жаза берсе, редакторлой берсе туура эмес болуп калат. Ошон үчүн читатель дегенди калтырабыз дагы. Могу жерден копировать ссылку деп готово дейбиз дагы. Эми аны WhatsApp группага келип, мисалы үчүн ошол группаларга жөнөтсөңүз болот. Мен азыр өзүм бир WhatsApp'та группага жөнөтүп көрөйүн. Ctrl+V басам. Андан кийин отправить дейм. Интерактивдүү доска деп турат мынакей. Эми бул жерге мен азыр
башка аккаунт менен кирип көрөйүн. Мындан чыгып, войти жанагы жөнөткөн аккаунтума кирип көрөйүн. Башка аккаунт менен кирип көрөйүн азыр. Мынакей. Бул жерде биздин почтабызга доступ келген. Ошону ачып көрөбүз азыр. Интерактивдүү досканы. Мынакей. Жаңыл Нуруева, вам открыт доступ для редактирования интерактивдүү доска дейт. Ушуну ачабыз. Бул жерге мына почтаманы ачтым. Мен эми открыть Jamboard дейм. Мен азыр башка аккаунттан кирип атам. Мынакей. Башка аккаунттан кирип атам. Эми мен бул жерге сабактын темасы дедим. Бул экинчи фрейм, интерактивдүү доска менен иштөө. Эми бул жерге мен улантып, бул жерден картинкадан интерактивдүү доска десек, бул жерде азыр мисалы үчүн интерактивный доска деп көрөлү, эмне чыгат экен. Мынакей интерактивдүү доска. Мисалы үчүн бирөөнү тандайлы дагы, анан выбрать дейли. Мисалы үчүн көрсөтүп атам эми. Бул ошол мугалим же болбосо окуучу ушул жерге өзүнүн мына өзгөртүүсүн киргизди. Бул жерге дагы эмне, мисалы үчүн мындай үч бурчтук койсун, муну болсо боеп койсун минтип. Ушундай кылып, эми буну мен азыр берки бул жерден мисалы үчүн ал фонду өзгөртүп койсун, мындай кылып, мен эми берки жөнөткөн мурдагы аккаунтумдан көрөйүн. Ал үчүн мен азыр бул аккаунттан чыгып, берки аккаунтумдан киришим керек азыр. Далее мындан эмес, мен могу аккаунттан киришим керек азыр. Азыр көрөбүз эми бул жактан. Войти дейин. Мынакей. Мен берки аккаунтума кирип өзгөрткөн нерсени мугалим катары кирген фреймден дагы көрө алсам болот. Мына ушундай кылып интерактивдүү доска менен иштесек болот. Муну ушул жерден доступту ачып коюп, башка мугалимдерге, студенттерге дагы мүмкүнчүлүк берсеңиздер болот. Бул аябай жакшы, сабак өтүүдө жакшы натыйжа берет деп ойлойм. Бул дагы болсо биздин баягы досканы колдонуудагы Google приложениясынын бизге берген мүмкүнчүлүктөн пайдаланып сабактарыңызда жакшы натыйжага жетесиздер деп ойлойм. Баарыңыздарга ийгилик, көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.